Kılımdan kılım sanap köksöy köksöy, jırgaldığı bizden ışıl gündü gözdöy. Bu komuz göp suularda geçip gelgen, eli da komuzunday jöp jönököy demekçi, komuz turalı söz kılsak, degeli büt pöyte kestir. Ova, komuzdu jorda ayıp büt büt büt, komuzun tarihi dağı, komuzun özü dağı bizdeki dem güç bere turgan, ruhani yazılısı, bayita turgan bir mıhtı kural desekler olup, anıqtan dal ışıl komuzdu turlayla bizge dağı bir studiyabısın törünün konuktoruz gelip kalgan, alar bizden jaş yetkincekler Nur Jetigen komuzlar ansambli bizde konuqta hoş kelipsiñer. Salamatsızlar kanday kutman taŋ kanday bolup atat taŋar kanday tosup atasıñar jaştar biz kıskaça tanışıp alalı Nazik Guliza Jamalı bugün öŋür sonun eken timle taŋ erte manayda açıp atat degele komuzga bolgon kızuu kaysıl jaştan baştaldı Guliza senden baştayt ekenbiz Мен башын мен өзүм Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык орто мектеп. Фортепиано сабагында билим алып, анан 3-чү классымдан баштап комузду телевизордон ар кайсы жактардан көрүп, абдан кызыгып, абдан черткин келип, анан апам айтты: "Апа, мен комузду көрүп, комуз абдан черткин келип атат" дедим. Анан кийин Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык орто мектебинен спец катары комуз окуп баштадым. Андан кийин бир аздан кийин эле Бактыгүл Абдысаламова устатымды жолуктуруп, анан жетиген черткенин көрүп абдан кызыгып, анан акырын ошо Бактыгүл жеймине бара баштадым. Андан кийин бир жыл комузда занимался деп, андан кийин жетиген аспабын үйрөнө баштадым. Акырындык менен башка аспаптарды дагы Бактыгүл жем үйрөтүп келатат. Комузда ойногонума ошондо азыр 5 жыл болуп калыптыр. Ошондо жалпысынан канча аспап ойной аласың? Мен комуз аспабында, жетиген аспабында фортепиано, ош комуз аспаптарында ойнойм. Азыр устатыбыз Бактыгүл Абдысаламова жаатат. Акырындыктан бизди да жаатканга үйрөнүп келем. Мыкты, жакшы. Назик, сенден сурайлычы. Мен 28-чи мектепте окуп атканда Бактыгүл бизден музыка сабагынан берчи. Ошо музыканы ырды эле үйрөтпөсөң, бизге деген комузду да үйрөтчү. Анан кийин мен комузду, музыканы аябай жакшы көрүп, анан кийин ошо Бактыгүл жеге бара баштадым. Анан кийин 3 жыл Бактыгүл жеде комузда окуттум. Андан соң ошо жетигенде Бактыгүл же чертип жүрүп, ошону аркалап жүрүп, ошол жетигенде аябай жагып, ошол жетигенге бара баштадым. Жетигенде үйрөнүп алдым. Толук кандай жете аласыңбы? Ооба. Комуз менен дагы ырдап, ыр жаатында дагы ырдайсың, э? Жалаң эле күйөйсүң. Жамал, сеники кандай? Мен дагы 28-чи школда окуйм. Бул Курбалашпыз. Анан меники деле ошондой эле эме болгон, история болгон. Биринчи классымда Бактыгүл же ошентип комуздан берчи. Анан ошентип анан комуз аябай жакканда прям үндөлүп прям ошо комузга берилип кеткем, анан ошо комуз челип баштагам. 4 жыл болуп калды менде. Жетиген аспабына 2020 жылы ансамбль болуп түзүлгөнбүз. Нур жетиген ансамбль болуп. А мурун 2018 жылы жетиген аспабы комуз аспабына баардыгыбыз ойноп чыкпыз, анан кийин нур жетиген болгонбуз. Азыр сүйлөшүп калганыбызда биз дагы жаатуу боюнча дагы үйрөнүп жатабыз депчи, жаатууну качандан баштап үйрөнүп азыр өздөштүрүп калдыңарбы? Жаатууну бир ай, эки ай болуп калды. Буюрса азыр атып жаатып үйрөнүп эме атып атабыз. Бирок профессионалдуу түргө дагы жете элекпиз, акырында үйрөнүп баратабыз. Келечекте жаңыл мырзалар күтөт экенбиз да. Анда эмесе келгиле силерден бир жагымдуу күү калы. Кайсыл күнү чертип бересиздер? Атай Огонбаевдин Садакакты деген. Атай Огонбаев Садакакты. Жакшы. Thank you.
Али. Ол чаап койюнча кадимкидей бир маанайды көтөрдүңөр, тим эле туруп бийлебигим келип кетти да. Бир таң эрте күн сайын угуп туруучу музыка болду, күй болду. Силердин ушул күйүңөрдү толуктап турган формаңардагы экен да. Формаңардын идеясы бул кандайча болуп чыгып калган? Ушундай кийебиз деп ким силерге сунуштады? Bu formanın tarihini bilesiniz mi? Bu ne için duruyor? Bu formamız negizinde en birinci formamız şu bolgon. Formamızdı başında başkaça tigeldep köp oylonuşkan ateneleriz. Ar kanda oylonuşup statüs menen dagı sülüşüp anan kiyin özdörü oyunan oylop oylonup körüp çogulup oturuşup анан кийин аягында ушу формат токтолушкан, өздөрү алып тигип, өздөрүнүн колдору менен жасап беришкен. Анан чет жактарга, кайсы жактарга барып келгенсиңер? Ушул тууралуу сөз. Биз июнь айында Өзбекстан Республикасына барып келдик, Ташкент шаарына. Аяка жөн барбай конкурс көрүп келдик. Гран-при биринчи эмес, экинчи эместерди багындырып келдик. Азамысы, мен жанагы эле форманы сурап келип турат да. Бул форманы силер мурун көрдүңөрбү эле негизи? Ушундай форманы кыргыздын бир тарых барактарынан, китептерден, же болбосо бир телевизор сыналгылардан көрдүңөрбү эле? Илгери кыргыздар ушундай кийип жүрүшчү. Кичинекей кыздардан бери эме чоң эжелерге чейин көйнөк, чыптама, мазгалаштар менен анан чачын кырып көрүшчү. Бул кийимди, бул өңдү, бул сүрөттөлүштү баягы дал ушул силердин курагыңардагы кыздар кийчү экен да. Чачпакты тагып, артка узун-узун кылып, топуларды ушундай кийип алып, анан селкинчектерди тебишип, ошол себептүү азыркы формалар мен айтайын дегеним силерге куп жарашыптыр. Өзгөчө өзүңөрдүн баягы көркүңөрдү чыгарып турат да. Андыктан жанагы эле ыргактан кайткым келбей атат. Дагы бир күй угузсаңар, андан кийин дагы эфирибизди баталы. Нурзат Оразалиева сезимдеги топ. Thank you.
Rastlık bir arada gele yoşunday bir cürüktün kılın dildetti, dirikretken bir sezimler oldu. Biz dağı uşunday bir komustun güysün ulantam silerde koşu komuska demge dem berem dep gelip kalgan. Bizdin dağı konoğuz silerden katarlaşınlar, silerden kurdaşınlar desek bol. Dar öyle gip gezegi bir ele. Sizin atınız kim? Kim? Айгерим. Айгерим, дегеле ушул жаатка, бул курбуларга, комуз чөйрөсүнө кантип кызыгып, кайсыл окта келип калдың? Катырак. Мени мамам комузга алып барды. Анан эжекем кетип алып, мени музыкальный школга алып барайын деди. Анан ошондон баштап комуз чертип, комузга кызыгып ардып, булар жогоруда айтып өтүштү, жетиген аспабын үйрөнүп атабыз, үйрөнүп калдык деп. Сен дагы жетиген аспапты үйрөнүп атасыңбы? Үйрөнүп атасың, жакшы. Келгиле анда дагы бир комузду утурлай, комуздун күйлөрүн улантып, биздин жаңы келип калган силердин курбуңарды улантып, дагы бир кайсы күйлү, кайсы чыгарманы тартуулайсыңар? Кайсы кимдин күйүсү? Айдар Алы Жөргөлөк Көйрөңкү. Ай, азаматсыздар, кана кеттик. Ушинтип битерип койдуңуздар, э? Рахмат. Сонун болду чындыгында. Силердин келечекте максатыңар, кыялдарыңар тууралуу билгибиз келип атат да, Жамал, сен айтсаң. Биз болсо Бактыл жана ансамблге алганда эле ушул максат коюп алганда ушундай болсо прям ушул комузду челтип до конца кетесе, ушул мына карьерабызды же түз койгонда, анан биз болсо баарыбыз эле оюбуз болсо керек бүтүрүп эме профессиональный эме музыкант болгонго. Бардыгыңардыкы окшош экен да. Башында баягы келишим түзүп алган турбайбы? Бияка жөн эле хобби катары келбей эле деп, э? Ооба, бирок бул өзүбүздүн эле калабыз да, калообуз да, эжекебиздин эле эмес. Мен деген эме башында Бактыл эжемди биринчи көргөндө комуз үйрөнүп баштадым деп айтып кеттедим мен. Ошондо жетиген черткенин уктум да. Ошондо укканда биринчи укканда эле мен өзүм уже алдыма өзүмө пландарымды коюп мен кийин чоңойгондо ушу эжекемде мировой деңгээлге чыккан профессионалдуу аспапчы жетигенче болом деп өзүмө койгом да. Мен кийин чоңойгондо мировой деңгээлге чыгып Бактыгүл Абдысалам эжемдин жолун жолдогум келет. Азамасы. Назик. Жетиген аспабы бул унутта калган аспап. Ошол аспапты мен дүйнө жүзүнө таанытып жандандыргым келет. Жана ошондой эле Гүлүз айткандай эле мен деле ошо дүйнөлүк деңгээлге чыккым келет. Айгеримдин кыялдарычы?
Мен жүнле комузга келгем. Анан эжекем жетиген чертесиң деп сураганда мен жетиген чертким келет дедим. Кыздарды көрүп мен деле жетиген чертким келди. Неме Айгерим кызыбыз бизде кичине кийинчерээк келип калды, жаңы келген кызыбыз. Башында эже Бактыгүл эжебизде комуз ойноп барчы спец катар. Анан Бактыгүл эжекем бул кыздын нар жагында бар экендей кийин чоңогунда чыга турган кыз экен деп анан ансамбльге кошуп, акырындан азыр үйрөнүп келаткан кызбыз. Жаңы. Аха, рахмат эле, ыраазычылык билдирет. Таң эрте болсо дагы баягы жаштын тилегин билет дейт. Жакшы бир каалоо тилектерди, өзүңөрдүн максаттарыңарды жана дагы биздин кыргыз элибиздин көрөрмандардан комузга болгон соосунун кандардыңар. Кең келечек каалайбыз. Алгыда кыргыздын жетигенин жана ошондой эле кош аспап болгон биздин комузду дагы экөөнү бир деңгээлде алып кетет деген терең ишенчтебиз. Андыктан силерге окууларыңарга ийгилик, мыкты комузчу аталып кыргыздын желегин желбиреткиле деп ишенебиз. Чоң рахмат.